үч буроо, жалгыз тээк үч кылгомуз. Чертилбей, күйгө келбей чебер колсуз. Опоңой, көргөн көзгө жөп-жөнөкөй, бирок да өнөрү бар айтып болуңуз. Комуз менен бүт дүйнөгө даңкталган, комузчу деп ата журттан бар калган, кыргыз күйсүн дүйнө эли тыңдады, чалагыздай нечен кырдуу залкардан. Мен мына жерде отурган жерим чалагыздын айылы Темир айылынын төш жак деп койчу эле тоонун этегинде. Ошол жерде отурам. Ушул жерге келип, уйду айдап чыгып, койду айдап чыгып, ушул жерге жайып, балдар менен ойногон жерлер экен да. Анан ошондо биягына карасаң, мелтирип көл, биягы тоо. Өскөн жер эң сонун жер экен. Бул чыгармачылыкка мындай түрткү бере турган жер да. Жамал Сейдакматова дагы мага кайын сиңди болот. Ал экөө кошуна жерде бир көчөдө турушчу. Анан ошол жерге бир күнү Карамолду атабыз конокко келип калган экен да Жамалдын үйүнө. Конок болгон учурда Карамолду күү черткенде ушу бала кезинде чалагыздан ушу көзүн албай карап отурган дешет да. Анан ошондо Карамолдонун көзүнө көрүнүп ушул баладан бирдеме чыгат деп ушул бала кезинде баамдаган деп ошо айткан эсимде. 7 жаштан кийин 4 жылдык мектептен окуп, андан кийин Токтогул атындагы Темировкада 10 жылдык мектепте окуп жатып, 7-класстан сухой хребетко трактористтердин окуусуна кеткен. Аякта 6 ай окуп, тракторист деген специалист алып келип, өзүбүздүн айылда 1 жылга жакын 1 сезонуна иштеп калды. Айылдын айыл чарбасын иштеп жүргөн кезинде Мураталы Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайына тандаганы мугалимдер келиптир. Ошондо чогуккан курбулар айтат, Москвам деген ырды ырдап үйүнө абдан жакшы эле дейт, ушу Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайга өтүп калат да. Ал жерге барганы да өзүнчө бир чумук. Шаарга келгенде эч мындай жакындары жок экен, достору жок, туугандары жок. Каякка жатарын билбей шаарды кыдырып кыдырып жүрүп анан кечинде чарчап келип карагайдын түбүнө келип анан жатып уктап эртең менен кайра туруп анан элден сурамжалап отуруп анан ошол учурчаны тапкан экен да. Анан бул киши өтө таланттуу адамдар менен бирге окуган. Ошо Эсенкул Жумабаев, Кадырбек Кадыралиев, Жумалы Момункулов сыяктуу ошол кыргыздын ошол кездеги 60-50-жылдардагы кыргыз музыкасына жаңыдан агым болуп кирген музыканттар менен бирге окуган да. Бул киши ошол 50-жылдары окуган Мураталы Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайына. Анан ошондо бул кишинин багына кылгыякты бүткөн. Өзүнүн негизги адистиги кылгыякты кадимки кылгыякчы Саид Бекмуратовдон окуган. Анан ошол убакта Карамолду Розов ушул окуу жайга сабак берип калып, күй атасы Карамолдонун комуз чертүү ыкмасын өздөштүрүп калган да. Эми илгери баягы азыркы мугалимдердей болуп шашпай бир кайрыгы эки кайрыктан үйрөтпөй, ал тиги алардын түшүнүгү боюнча элдери аксакалдар күүнүн башын баштап эле аягына чейин ойноп чыктачу экен да. Кана эми сен ойно деп анан айтчу экен, ата мындай бир бирден экиден кайрыктан ойносоңуз мен баарын эсиме сала албайм да, десе дагы көрү ушундай эле ойноп кой деп кайра башынан ойноп аягына чейин кайра ойноп чыктачу экен да. Ошентип кыйналып жүрүп күүлөрдү үйрөнгөн экен да. Ошол кезде бала кезимде билбептирмин Карамолду ата ким экен. Кийин ойлосом бул улуу комузсудан чоң комузсудан уккан турбаймынбы. Мен бактылуу экенмин, ошол кишиден кичине өнөрүн алып калдым. Бир миң тогуз жүз элүү сегизинчи жылы Москвада өткөн кыргыз искусствосунун 2-декадасына катышкам деп сыймыктанып калар эле биздин залкарлар менен бирге барып, ошондо оркестрдин 2-кыякчылар тобунун концертмейстери болуп кабыл алынган. Ошол убакта оркестрди көтөрүүдө
мына 60-шы жылдары Асанкан Жумакматов башкы дирижер болуп келгенде ошо оркестрдин бирден бир күчтүү музыканттарынын бири Чалак Исабаев болгон. Бул кишинин ошол оркестрдин ичинен суурулуп чыккан эмгеги бул кадимки Атай Огонбаев төптөгөн комузчулар ансамблин 1970-шы жылдан 1987-чи жылга чейин жетектеген. Жетектегенде дагы бул ансамблди дүйнөлүк деңгээлге көтөрүп чыккан. Мисалы Чалак Исабаев жетектеген комузчулар ансамбли бул барбаган өлкөсү калган эмес, биягы Япония, тиги жагы Америкага чейин, Европа, Азия, ал тургай Африкага чейин дал ушул комузчулар ансамбли кыргыз комузун дүйнөгө тааныткан десек болот да. Маңдайыбызда бир комузчулар отурчу анан ошонун арасында бир кара кыз отурчу апарык болгон деп анан колуңду эле карап отурчумун кандай колуң сонун жарашчу эле комузга ойногон дедим эле укмуштай кооз ойночусуң деп чорун указ ойночусуз оркестрдин ичинде анан ошондо Чалагыз байкеңдин очереди келип калып көрүн чорун указан ошо байкең алган экен анан ошондо карабайсыңбы ошондо чорун указанын баарын сарп кылып кой алып ошо байкенин үйүнө кой сойдуруп чоң казанга эт салдырып укмуш тасторкондун баарын жайнатып жайып анан башыма ошо жерден башыма жогул салып атпайбы анан мен таң калып калдым апай а бул эмнеге деп атпайм бул эмне жогул салып атасыңар деп Чалагыз экөөңөрдү үйлөнтүп атпайбыз дейт анан апай мен чакен чакен байке дейчү санда ой чакен байке менен мен сүйлөшкөн жокмун да эчтеке мындай андай кеп жок болчу десек анда сүйлөшпөсөң бүгүн сүйлөштү эле башыңа жогул салып коебуз болду. Анан Чалак Исабаевдин бул эң чоң дагы бир өзгөчөлүгү бул педагогтугу. Бул киши кандай гана комузчу болбосун андан эмне чыгаарын көрө билген,
Андан ошондой чоң комузчу чыгарын, өзүнүн көз жеткен, мына көз жеткендигинин бир далили өзүнүн өмүрлүк жары Катардагы эле оркестрдин музыканты болгон. Ошондон комузчу чыгарын билип, жекече аткаруучулукка тарбиялап, мына Самара Токтокунованы СССРдин эл артисине жеткирген, мына ошо Чалагы Сабаевдин педагогтугу да. Сени мен көрүп турам, сенден чоң нерсе чыгат деп. Мен көрүп турам, баарын байкап турам. Ошон үчүн сени алдыга коюшум керек деп айтчы да. Сен алдыга чыгышың керек. Ошол сыяктуу бир топ комузчуларды үйрөттүм, алардын көбү азыр сабак берип жүрүшөт. Жана Рысбек Камчыбек Жунушевдер оң кол солго черткен, окууга өтпөй кетип бараткан жеринен кармоо алып турушуп алдардан комузчу чыгат деп алып келип окуткан экен. Анар Эсенкулованы окуткан. Ошол сыяктуу бир топ комузчулардын муунун тарбиялаган да. Анан бул киши искусство институтунда ага чейин Гүрөнкеевде эле искусство деле кыргыз комузу окутулган эмес. Альт комуз окушкан, балалайканын тибиндеги ойноо ыкмаларын үйрөнүшкөн. Анан бул киши ошондой чоң өксүк экенин билип 80-нчи жылдары биринчи искусство институтуна комуз классын ачкан да, кыргыз комуз классын ачкан. Ошондон баштап кыргыз комузун үйрөнгөн адистер окуй баштаган искусство институтунда. Ал эми адистерди окуш үчүн окуу куралы жок болгон, күйлөр нотага түшкөн эмес. Анан Чалагы Сабаев ошол күйлөрдүн баардыгын мыкты билгендиктен ошол кыргыздын комуз күйлөрүн биринчи жолу профессионалдуу деңгээлде нотага түшүргөн да. Ошону таап, транскрипциялап, буроолорго бөлүп, атайын варианттарга бөлүп, бүгүнкү күндөгү келечек муунда комузчулар үйрөнө турган эң мыкты кыргыздын тандалган күйлөрүн салган. Карамолдонун күйлөрүн да, Ыбырайдын күйлөрүн да, Чалагыздын күйлөрүн да, Алтургай Токтогул, Шекербек Ниязалынын күйлөрүн баардыгын, атайдын күйлөрүн ошо профессионалдык деңгээлде нотага салган да. Бул биздин музыка тарыхында эбегейсиз чоң эмгек деп айтсак болот да. Андан кийин деле бир топ кишилер салып жүрөт, бирок комуз үйрөнгөндөр айтып жүрөт, ошо эң эле үйрөнүүгө мүмкүндүк берген, эң эле ушул методикалык жактан күчтүү бул Чалагы Сабаевдин салган ноталары. Анын салганынын күчтүүлүгүнүн себеби өзү ошол комуз күйлөрүн мыкты черткендиктен, анан ошол музыкалык билими күчтүү болгондуктан сала алган деп ойлойм да. Мына бүгүнкү күнгө чейин биздин музыкалык мектептер жогорку орто окуу жайларынын бар ошол китептин негизинде окушат. Анан бул киши өзү абдан эмгекчил киши болгон. Жогоруда мен айттым, комузчулар ансамбли үчүн искусство институтунун кандай улам табылгаларды алып келсе, бул биздин кыргыз музыкасынын тарыхында уникалдуу камбаркан фольклордук этнографиялык ансамблин түзгөн да. Бул ансамбльди түзүү компартиянын учурунда, ошол убакта советтик искусствонун гүлдөп турган учурунда улуттук аспаптарды жандандырып алып чыгуу бул оңойго турган эмес да. Ал убакта колдоого да алынган эмес. Мына мен бул жөнүндө китепте жазгам, өзүнүн эскерүүсүндө окугам. Тетиги Хакас Алтай тыбаларга чейин барып, Питердеги Эрмитажга чейин барып, кыргыздарда кандай музыкалык аспаптар болгон, ошонун баарын изилдеп жүрүп таап, анан аны жасата турган усталарды таппай, мына Украинадан ошол кезде Деменчук деген уста келгенде өзү айтып калчы, энем эркек төрөгөндөй сүйүндүм деп. Ошол кишинин аркасынан түшүп барып Украинага чейин барып, Нурлан Ишановду ала барып, ошол биздин үйлөмө аспаптардын түрлөрүн жасоону үйрөтүп, анан ошону күүгө кыргыздын оондоруна ылайыкташтырып варианттарын тапкан да. Ошондой эле биздин Орозобай Кенчинбаев деген мыкты устабыз бар.
агыши менен да ошо комуздун оркестрге ылайыктуу варианттарын карап, темир озгомуз, асатаяк сыяктуу бир топ кыргыздын улуттук аспаптарын дагы ошону таап жасатууга эле бир топ анын эмгеги кеткен да. Андан кийин бул ансамбльди түзгөндө ошол убакта филармониядан музыканттарды албай башка жактардан алуу талабы коюлган. Ошондо искусство институтунун жаш студенттеринин баарын тандап, жөндөмдүүлөрүнүн баарын алып, анан региондордогу таланттарды тандап, анан ушул камбарканга чакырганда, ошо эл арасынан алып келген таланттарымына бүгүн Кыргызстандын эл артисти болду Саламат Садыкованы Баткенден, Нурак Абдрахмановду Акталаадан алып келип, ошондой бийик даражага жетишине жол ачып берген. Ошондой эле мына Рысбек Жумакуновду музыкалык жетекчи кылып, ордумду баса турган талант деп дирижерлукка тарбиялаган, камбарканын ар бир музыканты мына Нурлан Ишановду, Бакыт Шатеновду, Ишен Календаровду, ошонун баарын өзү тарбиялаган да. Анан ушул улуттук аспаптарга ойноого өзү окуткан. Камбаркан жаңы түзүлгөндө Түгөлбай Сыдыкбековдун бир айткан эсимде, мен байыркы доордун дүбүртүн уккандай болдум депчи. Ошол байыркы доордун үнүн элге угузганда, ушу филармонияда биринчи концерти болгондо ушунчалык сенсация болгон, анткени биздин улуттук аспаптардан мындай үн чыгат деген болбоптур. Бул өтө уникалдуу эмгек болгон. Ошондо өзүнүн кол жазмасында дагы бар, Камбаркан көрөсүңөр, улуттун атагын чыгарган, маданиятын чыгарган, дүйнө кыдырган оркестр болот деп айткан дейт да. Мына ошол айтканы келди. Азыр Камбаркан кыдырбаган өлкө жок, Камбаркан барбаган, концерт бербеген маданият окуясы жок. Биз кайсы өлкөдөн кандай даражалуу мейман келбесин, Камбаркан менен тозобуз. Кандай маданият күндөрүн өткөрбөйлү, Камбарканды алып барабыз да. Бул ошол Чалагы Сабаевдин кыргыз музыкасына калтырып кеткен өзүнүн мурасы деп айтар элем да ушул Камбаркан. Анан бул киши табиятында өтө куудул болгон, сатирик болгон, интермедияларды күчтүү жазган. Жана Асанкул Шаршенов, Келдибек Ниязовдор ойноп чыккан интермедияларды жазган экен убагында филармонияда. Анан ырды да жакшы жазган. Мына Кадырбек Кадыралиевдин Фрунзе ноттору деген ырды элдин баары билет. Эсенгул Жумабаев жазган Кыздын үнү деген ыр. Ошо сыяктуу бир топ обончулар Мухан Рыскулбеков ушу Чалагы Сабаевдин сөзүнө ыр жазган да. Ушундай бактылуу аял экен, ушул Чалагызга жолугуп, ошо менен баш кошуп, мына ушундай эрезеге жетип отурам, ушундай бийиктикке жетип отурам. Анан мен ыраазымын ал кишиге. Балдарын укмуш тарбиялаган, эки баласын укмуш тарбиялады. Ушундай тартиптүү кылып, терең түшүнүктөрү менен ушунчалык жакшы балдар болду. Азаматтар атасын уят кылган жок. Ар бир гастролдон бизге чет өлкөлүк пластинкаларды алып келчү эле музыка жагынан. Бизге эмне үчүн ушундай музыка сиңип калды да? Батыш өлкөлөрдүкү,
араб өлкөлөрүнүн жана американыкы ар кайсы өлкөлөрдүн жанагы музыкант бул бизге абдан чоң альбомдорду алып келип эле угуза берчи да балдар муну угуп көргүлө, муну угуп көргүлө, Дэмис Руссту уккула, Аббаны уккула, Смокини уккула, тиги Майкл Джексонду уккула, 79 жылкы. Ал учурда бизде эч ким тааныбайт андай музыкаларды, эч ким уккан эмес. Ошол музыкага бизде абдан мындай көндүрдү да кулакты мындайча айтканда. Менин оюмча бул адам ушу мен ушул эстрадага болгон шыгымды билип ошондой кылса керек деп ойлойм да. Актан экөөбүз конкурска даярданып, прослушиваниядан өтүп, анан Ташкентке эл аралык конкурска барып катышып, жакшы ийгиликтер менен келгенбиз. Ошону укканда атам кадимкидей ыйлап, ошондо бизге айтты эле, эми мен эми силерге ишенсем болот деп. Энелик мээримди ысык көлдөн алгам деп айтканы бар да. Анан ошо ысык көлдөн алганда өзүнүн өмүрүнүн акыркы күнү дагы ысык көлдө бүттү. Ошо 91 жылы ошол Камбаркан сыяктуу бир чоң оркестр түзөм деген оюнда бар экен. Ошо Тоң районунун ошол убактагы акиминин сунушу менен Тоңго келип, ошону сүйлөшүп, анан Шорозобай Кенчинбаевга музыкалык аспап жасатканга сүйлөшкөнгө бара жаткан жеринен ошо иш үстүндө жолгурсагынан каза болгон да. Мындайча айтканда өмүрүнүн акыркы мүнөтүнө чейин кыргыз музыкасынын өсүшүнө, айрыкча улуттук маданиятыбыздын өсүшүнө кам көрүү менен өзүнүн акыркы мүнөтүнө чейин жашаган да. Ошол акыркы деми токтогонго чейин биздин маданиятыбызга кам көрүп кеткен десем болот.